Өлкөбүздүн намысын коргоп, өзгөчө чоң ийгиликтерди аркалап келген спортчуларды даңазалоо үчүн чогулдук. 6-апрель Кыргыз Республикасынын дене тарбия жана спорт кызматкерлеринин кесиптик күнүнө карата уюштурулган салтанаттуу иш чарада жолугуп жатабыз. Бул күн өлкөбүздө сергек жашоону жайылтып, жаш муунду тарбиялоого зор салым кошуп келе жаткан бардык адистердин эмгегин даңазалаган өзгөчө күн. Урматтуу Президентибиз Садыр Жапаровдун спортту өнүктүрүүдө мамлекеттик саясаттын маанилүү багыттарынын бир катар белгилеп, акыркы жылдары спорттук инфратүзүмдү жакшыртуу жана спорт объекттерин куруу, жаштарга шарт түзүү боюнча бир катар маанилүү демилгелерди көтөрүп келет. Бул колдоолор биздин спортчулардын жаңы бийиктиктерди багындырууда. Урматтуу спортчулар, спорт тармагынын өкүлдөрү, ар бир жеңиш — бул өлкөбүздүн сыймыгы, ар бир машыгуу — бул келечекке салынган салым. Сиздерге чың ден соолук, түгөнгүс энергия жана ийгиликтерди каалайм. Кыргызстандын желегин бийик көтөрө бериңиздер. Майрамыңыздар менен!